Саламатсызбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз медицинасы кызматкерлери жана биздин ажыбыз Садыр Нургожоевич жана УКМК төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич. Сизге Кыргыз Республикасынын улуттук госпиталынын дарыгерлеринин жана профсоюз жамаатынан кайрылуу. Урматтуу биздин өкмөт башчылар, биз, улуттук госпиталдын дарыгерлери жана медициналык кызматкерлери, сизге өлкөнүн коопсуздугу менен жооп берген жетекчиси катары терең тынчсыздануу менен кайрылып жатабыз. Акыркы убактарда медицина кызматкерлерине карата болгон кысымдар, ур токмок, коркутуу үркүтүүлөр жана кесиптик ишмердүүлүккө ачык тоскоолдуктар кескин көбөйдү. Айрым кесиптештерибиз кызмат учурунда ур токмокко алынууда, коркутууга кабылууда. Бирок жабыр тарткан кызматкерлер укук коргоо органдарынын арызы менен кайрылуудан баш тартып жатышканы баары күбө. Анткени алар эртең өч алуу, куугунтуктоо жана ар кандай басымдар болушун коркуп, үн катпай, унчукпай калууга аргасыз болушууда. Мисалы, жакында эле лор бөлүмүндө болгон окуяны элдин баары билишет. Ал эми кечээ эле болгон окуяда элдин көзүнчө дарыгерлерди ур токмокко алган күч органдарынын кызматкерлери жоопко тартылбады. Бул окуя мыйзам баарына бирдей эмес экенин, медицина кызматкерлеринин укуктары тебеленип жатканын ачык далилдейт. Кымбат убактысын, түн уйкусун, өз өмүрүн элдин ден соолугуна үчүн арнаган ак халатчандар эмне себептен басмырланып, кордук көрүшү керек? Мамлекет өз дарыгерин коргобосо, анда бизди кайсы тартипте, кайсы мыйзамга ишенебиз? Бул бизге акыйкаттык жок болуп жатканын жана медицина тармагында коомдук ишенимдин төмөндөп жатканын ачык белгиси. Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерден төмөнкү өтүнүчтөрдү билдиребиз. Биринчи, медицина кызматкерлерине карата жасалган зомбулук, коркутуу, басым көрсөтүү фактылары боюнча көз карандысыз адилет иликтөө жүргүзүлсүн. Экинчи, жооптуу кызматтагы адамдар тарабынан жасалган аракеттерге укуктук баа берилсин. Үчүнчү, болгон окуяларды мыйзам жолунда так жана туура чечим чыгарып, мыйзамсыз иш аракеттерди жасаган кызматкерлерге чара көрүлсүн. Андан тышкары, биз сиздерден адилет мамиле, мамлекеттик коргоо жана акыйкат чечим күтөбүз. Эгер бул зомбулуктарга бөгөт коюлбаса, медицина кызматкеринин моралдык абалы мындан да начарлап кетет. Кыргыз медицинасына олуттуу көңүл буруңуздарды суранабыз. Биз сизди тартип менен мыйзамдуулукту көзөмөлдөгөн орган катары бул маселеге өзгөчө көңүл буруп, элдин саламаттыгы үчүн кызмат кылган дарыгерлерге коргоо жана колдоо көрсөтүңүздөр деп терең ишенебиз. Сиздерди.